президент садыр жапаров өзүнүн социалдык тармактагы баракчасы аркылуу жетим тоого байланыштуу кайрылуу жасады мамлекет башчынын кайрылуусунда мындай деп жазылган жакындан бери социалдык түйүндөрдү карасам жетим тоону коргогучтар болуп чыга келген жарандарыбыз элге кайрылуу кылып өздөрүн баатыр көрсөтүп элди көтөрүлгүлө деп чакырык жасап жатышыптыр ушундан улам элге толук маалымат берип коюуну туура көрдүм эсиңиздерде болсо президенттик шайлоодо эгер жетим тоону жүз пайыз өзүбүз иштете турган болсок сырткы карызыбызды жетим тоо эле жаап коет деп айткан сөзүм бар бирок азыр жетим тоону иштетели деген эч ким жок сырткы карызыбызды башка булактарыбыз менен эле жаап жатабыз жана жабабыз мындан ары күчүбүз жетет андан сырткары эмгек акы пенсия жөлөк пулдарды дагы көтөрө баштадык кумтөр мурда 5-6 миллиард салык төлөп келсе кумтөр бизди багып атат деп сүйүнүп этегинен намаз окуп келгенбіз. былтыртан бери керек болсо 50-60 миллиард салык жана башка төлөмдөрдү төлөп келе жатат ошонун эсебинен эмгек акыларды пенсия жөлөк пулдарды көтөрүп жатабыз эгер жетим тоону иштетип калсак 100 пайыз өзүбүз иштетебиз өз. 1 пайыз эмес бир муштум ташын эч ким үлүш катары бербейбиз бирок бүгүн жетим тоону иштетели деген даярдыгыбыз жок жөн гана оииштерин жүргүзүп запасын тактап койгула деген буйрук берилди деп жазды садыр жапаров фейсбуктагы баракчасына